Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын ыкчам кызматкерлери тарабынан опузалап акча талап кылган шектүү кармалды. Бул тууралуу аталган ведомстводон билдиришти. Маалыматка караганда, 2021-жылдын 12-ноябрында Бишкек ШИИБине Н. С. аттуу жаран арыз менен кайрылып, 2021-жылдын 10-ноябрында саат 18:00 чамасында Сагындыков көчөсүндө белгисиз адамдар анын эркине каршы физикалык күч колдонуп, аны Honda Fit унаасына олтургузган. Алар аны Аламүдүн районунун Кара Жыгач айылына алып барып, коркутуу жолу менен 2500 АКШ доллары өлчөмүндө акча талап кылган. Арыз ээси аларга чара көрүүнү өтүнгөн. Аталган факты боюнча Кылмыш жаза кодексинин 203-беренеси (опузалап талап кылуу) эски редакция боюнча кылмыш иши козголгон. Жүргүзүлгөн иликтөө жана ыкчам издөө иш чараларынын жүрүшүндө Бишкек ШИИБдин Свердлов РИПдин ыкчам кызматкерлери ИИМдин атайын багыттагы отряддары менен бирдикте 1986-жылы туулган Б. А. аттуу жаран кармалган. Ал Кылмыш процессуалдык кодексинин 96-беренесине ылайык Бишкек ШИИБдин убактылуу кармоочу жайына киргизилген. Кошумчалай кетсек, милиция кызматкерлери тарабынан иликтөө иштеринин жүрүшүндө кылмышка шектүү мурда бир нече жолу оор кылмыш жасагандыгы үчүн соттолгондугу, ошондой эле уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары каттоодо тургандыгы аныкталган. Учурда анын башка ушул сыяктуу кылмыштарды жасоого катыштыгы бар экендиги аныкталууда. Ысык Көл облусунун аймагында жер титирөө катталды. Бул тууралуу ӨКМдин басма сөз кызматы билдирди. Сейсмология институтунун маалыматына караганда, 28-декабрь күнү саат 23:16да Ысык Көл облусунун Кытай Эл Республикасы менен чектешкен аймагында жер титиреди. Очогунда күчү 6 баллга жетти. Ал эми Ак Суу районунун Таш Короо, Кургак айылдарында 5 балл, Эчкили, Таш Койлуу, Май Саз айылдарында 4,5 балл, Түп районунун Кең Суу айылында 4,5 балл жана Каракол шаарында 3,5 баллга чейинки сезилген. Жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок.